Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Талант Турдумаматович, Алмаз Акунжанович. Тенгиз Бөлтүрүк возомнил себя ханом. Господин Тенгиз Бөлтүрүк, перед законом все равны. Опомнитесь, господин Тенгиз, пока еще время есть. Кто вам дал право народные деньги налево-направо тратить? Это народные деньги. Опомнитесь, господин Тенгиз. Если не остановитесь, вы скоро сядете в тюрьму. По вас тюрьма плачет. Вы скоро, разорив холдинг, убежите в Запад. Урматтуу депутаттар, кечээ мына баарыңызга белгилүү болгондой, мен выступление жасагандан кийин алар официально опровержение беришти. Мен айткам, 1600 метр квадрат алыптыр Кумтор деп. Жок, биз 5000 квадрат алдык деп жатат. 5000 квадрат. 5000 квадрат деген, урматтуу депутаттар, шаардын так центринде бир квадраты 20 доллар. Бир айына 100 000 доллар аренда төлөйт. 12% НДСи бар. 5000 доллар коммунальный услугасы бар. Ошондо общей сложности 120 000 доллар төлөп атат арендага. То есть сомго которгондо 10 миллион сом төлөп атат. Урматтуу депутаттар, ошон үчүн Тенгиз Бөлтүрүктү 10 секунд. Айына 10 миллион, бир жылда 120 миллион сом төлөйт, урматтуу депутаттар. Ушуну, урматтуу төрага, урматтуу Алмаз Акунжанович, ушуну эске алып, урматтуу Акылбек Усенбековичке, генеральный прокуратурага Фракциянын мөөнөтүнөн албайсыңарбы? Кошпогула. Урматтуу төрага, мындан 1,5 ай мурда тиги выездной заседание барып, Кумторго бардык болчук. Ошо Кумтордо могу очки алдым болчу. Очки. Ушул очкини, Алмаз Акунжанович, сизге берип коеюн. Тенгиз Бөлтүрүккө берип коюңуз, мундагы списать этип, акчаны жок кылбасын. Лично вам руки передаю, отдайте им очки.